Salam dostlar, Baylanışta Sancho Bey kanalı. Bugün görүүчүлөрүбүздүн birinin көптөн bir суранычы менен Хариган мырзанын уюлдук аппараты аттуу тасманы көрөбүз. Каарманыбыз каарыган таанышына уюлдук аппарат белек кылып, ал адам кайтыш болгондон кийин деле анын атынан каарманыбызга каттар келе баштайт. Анда эмесе тасмага өтөлү. Теперь я тебя наваляю. Достор, эгер сиз биздин каналыбызды Россиянын борбор шаары болгон Москва жергесинен көрүп жаткан болсоңуз, төмөндөгү биз айта турган байланыш сандар сиздердин кызматыңыздарда. Андыктан документиңизди кандай маселе болбосун коңгуроо кылып кайрылсаңыз болот. Байланыш санды айта кетсек +7 977 540 1042. Тасманын башында Крейг деген баланын токойдо чуркап бара жаткандыгын көрөбүз. Ал бир кезде ордунда токтоп калып башынан өткөн окуяны айтып бере баштайт. Крейг кичинекей кезинен үй бүлөсү менен Англиядагы Харлоу шаарында жашайт эле. Ал үй бүлөсү менен өтө мыкты күндөрдү өткөрүп чоңоюп, бирок күндөрдүн биринде апасы өтүп кетип, ошондон кийин атасынын көңүлү такыр эле ачылбай окшош күндөр өтө баштайт. Бир күнү атасы экөө чиркөөгө барып башкалар менен кошулуп сыйынып жаткан кезде ал жерге Джон Харриган деген адам келет. Бардыгы олтургандан кийин чиркөөнүн кызматкери Крейгди чакырып алып китебин алып чыгып, буга чейин даярданып жүргөн китептин бир бөлүгүн окуп берет. Ошентип алар үйүнө келгенден кийин аркасынан жанагы Джон Харриган деген адамдын келгендигин көрөбүз. Бул Харриган мырза шаардагы эң бай адам деп эсептелчү. Бирок ал каарлыктын айынан көзү жакшы көрбөй калгандыктан китеп окуй албай, каарманыбыздын атасынан суранып, балаңызга саатына $5 төлөп берип турам. Мен анын чиркөөдө китеп окугандыгын көрдүм, мыкты окуйт экен, мага дагы окуп берсе жакшы болмок. Макул десеңиз эртеңден баштайлы деп каарманыбыздын атасы дароо эле макулдугун берет. Бул окуялардын бардыгы 2003-жыл болуп жаткан. Каарманыбыз Джондун үйүнө барып анын аябай чоң экендигин көрүп, бул жанагы Аскар Салымбековдой эле бай экен деп ичинен таң калып коет. Бир кезде Харриган мырзанын өзүнө чолугуп ал калган китепти окуп бере баштап, арадан күндөр өтсө да Крейгдин атасы аялы өлгөндөн кийин көңүлү такыр эле көтөрүлбөс болот. Көрсө бул Джон Харриган шаардагы эң бай адам болгону менен бир дагы туугандар менен катышпай, жада калса эч кимди дос дагы тутпайт экен. Ошондуктан айлана чөрөдөгүлөр жана аны тааныгандардын бардыгы жаман көрчү. Кандай болбосун каарманыбыз алып жаткан айлыгын актайын деп ар дайым барып китеп окусун уланта берет. Твоя мама считала лотерею азартной игрой. Эң кызыгы Харриган мырза каарманыбызга китеп окуп берип жаткандыгы үчүн айлыгынан сырткары жылына 4 жолу Кызыл шайтан деген лотерея билетин белек кыла баштайт. Ошентип Крейгдин Харриган мырзанын колуна иштегенине 5 жыл өтүп кетет. Ушул аралыкта каарманыбыз ар жумада 3 жолу китеп окуганы келип, бир жолу гана катуу ооруп калгандыктан келбей калат. Кээ бир учурда китепти окуп бүткөндөн кийин Харриган мырза экөө ал китеп жөнүндө баарлашып, түшүнгөндөрүн бири-бирине айтып берип китептерди талдап турушту. Бул убакта каарманыбыз чоңоюп кичинекей класстар окуган мектептен чыгып, чоң класстар окуган мектепке жөнөйт. Бирок андай мектеп каарманыбыз жашаган аймакта жок болгондуктан башка шаарга барып окуганга туура келип, мындай мектепке биринчи жолу баргандыктан көп нерселер менен жаңыдан таанышышат. Эң биринчи көзгө илинген нерсе ал жердеги окуучулардын дээрлик бардыгы эле уюлдук аппарат колдонот экен. iPhone ошол мезгилде жаңы эле чыккандыгына карабай кээ бир окуучулар iPhone көтөрүшүп, Крейг дагы өзүнө бир уюлдук аппарат алгысы келе баштайт. Бир кездери анын жанына Кенни деген бала келип ага шаймандарды берип, сен менин бут кийимимди тазалашың керек. Бул биздин мектептин тартиби, жан келгендер ошондой кылыш керек десе, каарманыбыз көп менин башымды оорутпа деп айтып, экөөнүн ортосунда уруш чыгайын деп калган мезгилде мугалим анын жанына келип экөө эки жакка тарап кетишет. Бирок жанагы Кенни деген неме бир болсо эми каарманыбыздын бир жерин айрый турган болду окшойт. Людей, которые делают грязную работу, невозможно провести. Бир күнү каарманыбыз адаттагыдай эле китебин окуп жатса, аны Джон Харриган токтотуп, китептеги жазылгандай айлык алып иштеген адамдар жөнүндө сүйлөшүп калышат. Көрсө Харриган өзү ишкер болгондуктан көбүнчө ишкерлик тууралуу китептерди окутат болчу. Ошондуктан ал Крейгге кеңеш бергендей кылып, айлыкчыл адам эч качан бир нерсеге жетише албайт. Адам качан гана акылын иштетип, атааңдаштыкка даяр болгон кезде алдыга жылат. Ошондуктан мени күн сайын тебелеп жок кылганга аракет кылышат. Мен бирок алардын ар бирине өтө катуу жообумду берем. Сен дагы ушундай болгонуң дегендей кылып айтат. Күндөрдүн биринде майрам учуру келип, каарманыбыз атасы менен бири-бирине белектерин беришип, Крейг атасына кемсел белек кылса, атасы баласына ошол кезде жаңы чыгып жаткан iPhone уюлдук аппаратын белек кылат. Харриган мырза болсо дагы деле адаттагыдай лотерея билетин берип, бирок бул жолу каарманыбыздын бактысына $3000 утуп алды. Анда каарманыбыз дагы Харриган мырзага белек кылып коеюн деп жанагы өзү утуп алган акчадан iPhone алып, Джон Харриганга берсе, ал уюлдук аппаратты кабыл алгысы келбей коет. Анткени Харриган мырзанын өзүнүн тартиби бар эле. Биз буюмдардын ээси болушубуз керек. Бирок азыр көпчүлүк буюмдар адамдардын ээси болуп калды. Мисалы мен үйгө сыналгы койбоймун. Анткени аны көрүп кечки алтындай убактымды кетирмекмин. Уюлдук аппарат деле мени ошондойго алып барып коюшу мүмкүн десе, каарманыбыз аны жандырып, сиз ар дайым гезит окуп, финансы тармагында эмне болуп жаткандыгын билип турасыз. Бирок бул гезитиңиз кечээ күндүкү. Уюлдук аппараттан болсо азыр эмне болуп жаткандыгын билип турсаңыз болот десе, Харриганга аябай кызыктуу көрүнүп, мен жообумду шашылып берип алдым, окшойт, бул белегиңди кабыл алайын деп кайрадан өзүнө алат. Ошентип каарманыбыз ага уюлдук аппаратты кантип колдонушту үйрөтө баштап, Харриган мырза бир айга жетпей эле аппаратты кантип колдонушту толугу менен өздөштүрүп алды. Бирок
Бирок ал байланыш аппараты жөнүндө оюн айтып, бул азыр жаңы эле башталып жаткан буюм экен. Бирок мындай кете турган болсо, элдин баары жакында чөнтөк телефонуна байланышып, андан башын чыгара албай жалган маалыматтарга ишенип кала бергидей. Анткени бул жерде керектүү маалыматтарды дагы бекер тапсаң болот экен. Андан дагы коркунучтуусу, интернетте маалыматтын өтө көп болгондуктан башыңды айлантып коюш оңой эле турбайбы? Мен бул уюлдук аппараттын пайдасынан караганда зыянын көбүрөөк көрө алдым деп айтат. Бирок ал өзү деле байкабай колундагы телефондон көзүн албай каарманыбыз окуп жаткан китепке дагы көңүлүн бурбай, кантип ага кирип кетип жатканын кээ бир учурда өзү деле байкабай калып жаткан. Прошу прощения. А ну, изыди, сатана. Ушундай күндөрдүн биринде каарманыбыз дагы бир жолу китебин окуйун деп келип, Харриган мырзаны ол турган жеринде өлгөн абалда табат. Ал колунда уюлдук аппаратын кармап Крейгке коңгуроо кылган бойдон жаны үзүлүп кетиптир. Крейг анын колунан уюлдук аппаратты алып, адашып өзүнүн чөнтөгүнө салып алып, тез жардам чакырып, алар келгичегинде көзүнөн жаш агып китебин окуп олтура берет. Ошентип маркумдун тааныштары чогулуп аны чиркөөдө узатуу аземи башталып, каарманыбыз элдин бардыгы кеткенден кийин Харриган мырзанын уюлдук аппаратын анын чөнтөгүнө салып койгондугун байкайбыз. Ошентип көмүү аземи бүткөндөн кийин каарманыбыз атасы менен кетип бара жатса, алардын артынан бейтааныш адам келип, "Менин атым Чарльз Раферти, мен Харриган мырзанын финансы тармагында иштейт элем. Ал мага 2 ай мурда кат берип, көзүм өтүп кетсе Крейгке берип кой деп аманат кылган. Ошондуктан муну сиздерге жеткирдим" деп катты таштап кетет. Көрсө, Харриган мырза ушунча жылдан бери каарманыбыз менен чогуу күн өткөргөндүктөн ага дагы өзүнүн байлыгынан калтырып, $800,000 мурас таштап кетиптир. Анда Крейг эмне кылышын билбей өзү дагы Харриган мырзаны сагынгандыгын сезет. Анткени жумасына калтырбай 3 жолудан көрүшүп тургандыктан аны өзүнүн досу катары эле эсептеп калган болчу. Ошондуктан эмне кылышын билбей кээде уюлдук аппараты менен Харриган мырзага кат жазып, кээ бир учурда коңгуроо кылып үн жазууларын таштап койчу. Бир күнү эле эртең менен турса, Харриган мырзадан кээ бир тамгалар жазылып жооп келиптир. Анда Крейг таң калып дароо эле атасына кабар берип, Харриган мырзаны тирүү эле көмүп салышкан окшойт. Мен анын чөнтөгүнө уюлдук аппаратты салып койдум эле, бүгүн болсо мага жооп келди. Буну кандай түшүнсөм болот десе, атасы баласын сооротуп, мындай болушу мүмкүн эмес, анткени Харриган мырзаны көмөөрдүн алдында анын өлүмүнүн себебин аныктап союшкан. Балким анын уюлдук аппаратын хаккерлер бузуп кирип сени коркутуп жаткандыр. Көңүл бурбай эле кой десе, Крейг шайтан арабасын минип алып мүрзө жака жөнөп, маркумдун көмүлгөн жерин тыңшап ага коңгуроо кылса, кадимкидей эле коңгуроодо келе турган обондор чыгат. Мындан соң каарманыбыз эмне кылышын билбей Харриган мырзанын үйүнө барып, анын үйүндөгү жумушчуларга жолугуп, алар менен сүйлөшүп олтуруп, үйдөгү жумушчуларга дагы мурас калтыргандыгын билет. Анда кызматчы аял Харриган мырза негизи жакшы адам болчу. Бирок анын жолун бирөө тосо турган болсо, жөн калтырчу эмес. Кааласаң үйдөн бир буюм алып алсаң болот, Харриган мырзаны балким эстеп жүрөрсүң. Каалаган нерсеңди алып ал десе, каарманыбыз орхидея гүлдөрүнүн бирин ала кетет. Кантсе да арадан күндөр өтүп, Крейг кайрадан өзүнүн жай турмушуна кайтып, мектебиндеги окуусуна жакшылап көңүл буруп, сабагын мыкталап окуй баштайт. Мектептеги каарманыбызга тийише берген Кеннини бир күнү баңгиза сатып жаткандыгын көрүп калып, аны мектептен айдап жиберишип, Крейг болсо мектептеги Реджина деген кызга көңүлү түшүп, аны менен мамиле түзө баштайт. Мектепте майрамдык болуп, алар жеңил бийге бийлешип, бир кезде ал жерде Кенни пайда болду, каарманыбыз дешикке сүйрөп жөнөйт. Көрсө, ал өзүнүн баңгиза саткандыгын Крейг жеткирип койду деп ойлоптур. Анда Крейг Харриган мырза айткандай душмандардан коркпогон деген сөзүн эстеп, аны бастырып жиберип, бирок кандай болбосун келтекчеп жерде сулайып эле жатып калат. Мистер Харриган, это я, Крейг. Окуядан кийин каарманыбыз бул тууралуу эч кимге айта албагандыктан кайрадан эле Харриган мырзага үн жазуу жөнөтүп, мен сиз айткандай коркунуч учурда соккуну биринчи аткардым. Бирок ага карабай эле менин акемди таанытып койду. Кантсе да бул нерселерди сиз менен бөлүшкүм келди деп үн жазуу жөнөтүп, эртеси күнү эле жанагы Кеннини өлдү деген маалымат угат. Анда каарманыбыз достору менен анын үй тарабына барса, Кеннинин денесин алып кетип жатышыптыр. Эң эле кызыгы, Кенни буга чейин каарманыбызга келип, бут кийимимди тазалап бер деген креми оозуна сыйпалып, анан дагы буга чейин Крейгди кандай абалда сулайта чапса, өзү дагы ошондой абалда өлүп калган болот. Бирок ал мас абалда келип экинчи кабаттан кулап кетти деген чечим чыгарышыптыр. Бирок каарманыбыздын оюнан Харриган мырза такыр эле кетпей, ал дагы бир жолу байланышка чыкканга аракет кылып, ага үн жазуу жөнөтүп, эгер бул иштердин бардыгына сиздин катышыңыз бар болсо, мага белги бериңиз. Мен сизден белги күтөмүн деп уюлдук аппаратын коюп койгон кезде Харриган мырзадан дагы бир жолу жооп келет. Бул жолу дагы мурдагыдай эле тамгаларды жазып койгон экен. Анда Крейг эмне кылышын билбей уюлдук аппаратын алмаштырууну чечип, ошол эле iPhone үлгүсүндөгү башка уюлдук аппарат алат. Бирок эскисинде эле ыргытпай, колдонулбай калган буюмдарга кошуп коет. Арадан убакыт өтүп, каарманыбыз мектепти бүтүп, чоң окуу жайга тапшырып, атасы алып берген унаа менен шаарга кетип, окуу жайына жайгаша баштайт. Каарманыбыз дароо эле өзүн толугу менен окууга арнап, билимин жакшылап алып, тапшырмасын аткарып жаткан кезде бир күнү атасыга коңгуроо кылып, суук кабарын айтат. Көрсө, анын мектептеги эң жакшы көргөн мугалимдеринин бири Виктория кайтыш болуп кетиптир. Ал жакшы көргөн жигити менен унаага олтуруп алып эс алган
аттанып бара жаткан кезде аларга карама каршы жолдо Дин деген бала унаасын өтө катуу айдап келе жаткан. Көрсө бул бала буга чейин дагы 4 жолу мас абалда унаа айдагандыгы үчүн кармалган экен. Бул жолу дагы унаасын айдап келе жатып ичимдик ичип кырсык болуп Виктория ошол жерде көз жумуп, жигити болсо өтө оор абалда ооруканага түшөт. Бирок жанагы кырсыктын себепкери Динди соттун чечими менен каза болгон Викториянын тааныштарынын ачуусун келтирип ал тайгагына арактан дарылоочу жайга жөнөтүп жиберет. Крейгтин оюна бир нерсе келип, ал буга чейин бекитип койгон уюлдук аппаратын алып, аны кубаттоого коюп жангандан кийин Харига мырзага дагы бир жолу коңгуроо кылып, үн жазуу калтырып, сиздин мага жардамыңыз керек. Дин деген адамдын айынан менин жакшы көргөн мугалимим өлүп калды. Ал болсо өзү эркиндикте жыргап жүрөт, мен анын өлүмүн каалаймын деп айтып, бирок арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин жини таркап айтканына өкүнө баштайт. Каарманыбыз бирок өзү айткан нерсеге өзү ишенбей, кантип эле мен айткан нерселер аткарылып калсын? Балким буга чейинки болгон нерселер кокустуктур, кантсе дагы бир интернеттен текшерип коеюнчу деп жанагы Дин жөнүндө маалымат издеп, бир күн эле ал жөнүндө өлдү деген маалымат табат. Ошондо гана каарманыбыз анын өлүмүнө себеп болгондугун толугу менен түшүнүп, дароо эле Динди ичкиликтен дарылап жүргөн ооруканага жөнөп, ал жердеги дарыгерлердин бирине акча сунуштап Дин жөнүндө маалымат алууну чечет. Көрсө ал адам жуунучу бөлмөдө өзүн өзү өлтүрүп алыптыр. Ал адам биринчи шампунь ичип алып, андан соң самындын жарымын иштеп жутам деп думчугуп өлүп калган болот. Анда каарманыбыз самын кымбат баалуу Будбей деген самын эмес бекен десе, дарыгер так эле ошондой деп жооп берет. Көрсө каарманыбыз жакшы көргөн каза болгон эжекеси Виктория ошондой самынды колдонгонун билчү экен. Эми Крейг толугу менен Диндин өлүмүнө өзү себепкер экендигин түшүнүп калды окшойт. Көрсө тасманын башында чуркап бара жаткан Крейг ушул окуялардан кийин чуркап жөнөптүр. Ал токойдун арасындагы суунун жанына барып токтоп калып секирейин деп ойлоп, бирок ал нерсени жасай албай чөнтөгүндөгү Харига мырзага коңгуроо кылып жүргөн уюлдук аппаратын ыргытып жиберет. Мындан соң ал бул жашоодо эмне чындык, эмне калп экендигин түшүнбөй калгандыгын айтып аркага кайткандан кийин тасма аягына чыгат. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, чөнтөгүбүздөгү уюлдук аппаратыбызды жалаң гана жакшылыкка иштетели.